Же жолдошу кайтыш болсо, экинчи жолу үйлөнсө же турмушка чыкса, тигил дүйнөдө биринчи никеленгени менен жолугабы, кимисинде болот? Эгерде аял өтүп кетсе, бул күйөөсү башкага үйлөнсө, бул аял деле анык боло берет. Кимдин никесинде көз жумган, ошонун никесинде болот. Эгерде күйөөсү өтүп кетти, бул аял иддасынан кийин башкага турмушка чыкты, ал күйөөсү дагы өтүп кетти, башкага турмушка чыкты. Эми баардыгы ыймандуу эле, эртеге бейишке барып калганда кайсы күйөө менен болот? Риваяттарда келет, акыркысы менен.